уруларын экстер менен эксклюзив программасы аркылуу улантат микрофондо Майраш Базылакунова. Бүгүнкү биздин программанын мейманы жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын мурунку башчысы Туратбек Адылбеков. Саламатсызбы, Туратбек мырза? Саламатчылык. Студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Мен угуп калдым сизди ушул Бишкектен алысыраак жерде туруп атат, чарбачылык менен алектенип атат депчи. Бул чарбачылык сизге хобби болуп калганбы же баягы үй бүлөнү, бала бакыраны багыштын бир айламалы болуп атабы? Эми өзүм Чүй областында Жайлы районунун балам да. Туруп өскөн жерим Кыздыкан айылы. Кичинекей кезибизде ошо мал чарбачылык, жер менен иштеп, ошондой көп жылдар иштеп келгенбиз. Кийин деле баягы органда иштеп жүргөндө деле, саясат жүргөндө деле, ошондо деле ошол иштерибизди иштеп келгенбиз. Анткени баягы эмгек кылсаң, анан ошо эмгектин аркасы менен үй бүлөңдү багасың да, туура. Ошо себептен дайыма ошондой эме иштер мага жагат. Негизинен айыл жергесинде иштеген, жер, мал чарбачылык менен иштеген мага аябай жагат негизиненчи. Сиз өзүңүздүн бир чакан ишкерчилигиңиз жокпу? Мен уктум эле жубайыңыз де 90-жылдары эле ошол бизнеске кирди эле депчи. Анан же жубайыңыздын үй бүлөлүк бюджети үчүн салымы чоңураакпы? Туура айтасыз. Менин жубайым Гүлмира негизинен тетиги 90-жылдары эле баягы рынок маселеси ачылганда ошондо баягы челночный бизнес деп койчу. Мына ошол менен алектенип бүгүнкө чейин алектенип келатат. Бирок бизде баягы чоң бизнес эле жок, ошол үй бүлөнү багып аткан. Мен айтам, негизинен ошол биздин келинчегибиздин бизнеси аркылуу баягы. Ал негизинен өзү ошо Турция менен байланышта. Азыркыга чейин улантып аткан экен, азыркыга чейин улантып иштеп келатат азырчы. Сиз өзүңүз мындай ишкерчиликке шыктуу экенсиз же сизден чыкпайт бекен анда? Эми шыктуу дейсизби? Акча болсо баардык нерсесин жасаса болот да. Мисалы чоң бизнес жасаш үчүн чоң акча керек. Ошол чоң акчанын аркасынан дагы чоң акчалар келет. Ал эми майда кичинекей өзүңдө акча болсо ошол майда чуйда оокаттар менен жетет өзүңө дагы жашоочу. Бул суроону дагы жөн жеринен сураган жокмун. Анткени сизди жакшы билгендер азыр Туратбек мырза мындай чоң шайлоого даярдыкты көрүп атат деп калышат экен. Анан даярдыкты көрүш үчүн азыр Кыргызстанда бир акчаң болсо, таасирдүү таанышың болсо, анан эл өкүлү болуп парламентке келесиң деп калышат экен да. Демек акча ушунчалык мааниге ээби азыркы? Биз акчага болгон мамилени, ошо парламентте акчасыз адам эгерде анын идеясы болсо, ал күчтүү профессионал болсо келет деген нерсени калыптандыра албай атабызбы? Туура айтасыз. Эми кудай буйруса мынакей 20-жылга чейин ошол эмеге шайлоого катышсак деген ар бир саясатчынын өзүнүн асты койгон максаты болуш керек. Себеби дегенде саясат аркылуу келип бийликтин бир бутагына келесиз да, туурабы? Эгер кыргыз эли ишенип бере турган болсо, бизде көп иштер бар жасала турган. Кыргыз элине кызмат кылсак деген деле бизде ой бар негизинен. Бирок азыркы кездерде өзүңүздөр билдиңиздер, мына акчанын күчү менен аябай баягы биздин кыргыз элине кызмат кыла турган эмес, өздөрүнө кызмат кылып жүргөн адамдардын көп келиши мынакей 6-чы чакырылышта мен ойлойм элдин баарына азыр баа берип атышат. Негизинен алардын ишмердүүлүгү жөнүндө жогорку кеңешке мен ойлойм негизинен мынакей 5-чи чакырылышта иштеп калбадымбы, ал жерге патриоттук сезим менен келген, анан тажрыйбасы бар өтө жогорку деңгээлдеги, мына ошондой адамдар келе турган болсо принципиалдуу, мына ошондо биздин кыргыз мамлекетинин өзгөрүшүндө чоң салым кошот деп ойлойм. Бул парламенттин көп нерселерин баары. Демек азыркы 6-чы чакырылыш сиздин купулуңузга толбойт экен да, э? Эми ал жерде мен ачык айтып коюшум керек, ал жерде 6-чы чакырылышты 5-чи чакырылыш менен көп мынакей мен элдердин арасында деле жүрөм, салыштырып жүрсө, салыштырып айтышат да, 5-чи чакырылыш күчтүү болуш деп. Керек болсо 6-чы чакырылыштын деле депутаттарынын көпчүлүгү ою ошондой негизиненчи. Анткени баягы революциядан кийин көп акчасы жок адамдар дагы депутат болуп келишкен, мына ошолордун баары
бартен, салымдары, элдер билет, жақшап, элдер бартен, азыр бағамчы, арбиндер сені салыштырып білет, көп нерселен барды салыштыру менен, біз баға береместер туралы, ошан себептен, мен ойлам, азырқы алтын чақырыштадағы жақшы профессионалды мен сыйлаған депутаттар бар. Негізінен че. Емі анын процент түрмен пайыз менен қарап көрі тұрым осақ, біз пірмеріне бірі 30-40 процент тегерегіндегі депутаттар ішмердіулігі жақшы деп мезетті. Манан қалғандар, мысалы, жаңаң елімес мен саясатта жүрген адамға тұр, мен елі жақшы танымайын фамилиясын аттарынчы. Анткені алар өздері. Негізі парламентке кім келіш керек деген сұрауымда актуалды ол. Дегенім, юрист өзінің кесінен мұқтылары келіш керек пе, же ішкерлер. Ішкерлерден ұшы парламентте отырушы қаншалық мағалелі? Мен ойлам, мен жеке пікірім, бұл тұрмышта мамлекеттік деңгейде тәжірибесі бар адамдар келіш керек. Ең негізгісі че, әнкені мамлекеттің өз өнішін ошалар бірінші құшады. Ал емі ішмердік менен болса, аргемесе өзінші баяғы ұсқы профессия деп қойылыз, мұна ошал тарапта іштеп жүрген адамдар да. Ал мен алар, мысалы, антышалық мамлекеттің денгелін қантып көтереді. Ошоның принциптері қандай орыш керек, ошолар жөнді мысалар көп жақшы түшінігі жоққа деп мен ойлайым да. Ошол себептен тәжірибалы, ақчасы жоқ адамдардың келішіне шарт сөтіргенде біз мұйзамдарды қауларсыз керек, ошынды барынан біз мамлекеттің денгелі, жоғарғы денгелдерге шатырғандағылы іштерді жүреттіген ойым барда мен. Егер бе жаңылбасым, сіз жоғарғы кеңештің 5-ші шақырылышына атамекен партиясы арқылы келгенсіз. Кейін сіздің бұл партияның лидері Текебаев менен болған мамлеңіздің салқын тартып кетішінен ұлам 6-ші шақырылышқа келбей қалды. Алтыгүл тізмеге дағы қошылған жоқ деген пікірлерді көп оқып қалам. Анан егер бұл партияның құрамынан шықсаңыз керек, өз арызыңыз менен шықтыңыз ба, же сізді шығарып қойышты? Еме, біздің өзіңіздер барыңыздар білесіздер, қырғыз елдері мұны жақшы біледі. Атамекен партиясының уағында, Бакиевтердің, Ақаевтердің замандарында жақшы мүше адамдар көп болған. Өте бай тәжірибесі бар, илимий жақтан дағы бар, мысалы, кейін кездерде, мінекей біздің атамекен партиясының идеологиясын қолдап жүрген адамдар келіп, ақырғы мінекей 15-ші жылдары баяғы ортадан шыға алып қосылған адамдар көп болып кетті дағы. Әнкен алардың адамдарын мен біз барыстың іле білеміз, әрбірі өзінің қызықшылығы үшін келген адамдар, партияның қызықшылығы емес, ошон себептен мен 16 жылы мен өзім арыз жазып бергем. Әнткені мен Чүй обласының координатор қатарында дағы ошондой эле. Сіз тізмеге кірбей қалғаннан кейін жаздыңыз да, иә? Жоқ, жоқ, мен 16 жылы, мына августта 2 жыл мұрда да. Әнткені біз ошол мен тізмеде бар болчумын. Жоқ, анда тарыны жемнеден ұлам шықты. Қайсы жылдары уже мамлеңер салқын тарта баштады? Еми 16 жылы көрбедік пе біз ше. 16 жылы біз мысалы күттік. Әнткені партияның съезінде өзі екінші бөлігі ашық байдан қалғанда жабылбайтшы. Анан шайлау біткенден кейін жабылады деген ошол қайра бөт көріп тұрып. Анан баяғы бабаныптардағы башқа партиялардың бар деген тізмелерін өзгөртеді істеді алған дауыштарының ішінде. Мына шо Чүй обласынан мен өзімнің алған дауыш бойынша, мысалы мен біріншілікті алғам, мына шет Чүй обласында қанша мандат тисе ошол адамдар келіш керек болчу. Бірақ андай болған жер жоқ, ал съез өткен жоқ. Біз эми дағы бір жыл күттік. Анын күткенден кейін біз дағы өзінше сөйлесіп қой, эми анда біз бөлек адамдар келді, өмірлік шіркеушке да кайрдык съезди, жаппайлыгы, баягы жыйынтыктабайлыгы десек, ал дагы эртең бүрсүгүнде де анан ошол ойдон біз күткөн жокпуз. Анан анда эмесе партиянын курамына кайсы жылдары кирдиңиз эле? Мен 2006 жылы киргем. Эми албетте эр жигиттин башына нелер келип, эмне кетпейт дейт. Өмүрбек Текебаевдин башында мындай оор учурлар, сыноолор болгондо сиз жолугуп сүйлөшүп көрдүңүз бе, же
Биз өмүрбек чиркеш көбүз мисалы бакийтин заман билесиздер да, кандай системага каршы турган ошол ата мекен партиясы болгон. Негизгичи райондук жерлерде дагы бол биздин көп эмелерибиз бар, тиги партиянын мүчөлөрү бар. Ошондой эле эгер ошол партиянын ядросу деп коебуз, мына ошол биз 7-8 адам, 10 чактык адамга жакын, мына ошол эле парламентте бир аба райын түзүп койчу эле биздер. Ошолор биз чогуу жүрүп, чогуу бир максатта баарыбыз тең ошондой Өмүрбек Черкешти колдоп, Өмүрбек Черкеш бизди колдоп, биз бирибиз менен жакшы түшүнүшүп иштешип келдик. Мен ал Өмүрбек Черкештин Кыргызстандагы биринчи саясатчы катарында эч ким муну тана албайт. Биз дагы айтабыз, Өмүрбек Черкеш дагы бүгүнкү күздөрдө саясаттагы керектүү инсан катарында мен билем да. Айма калган эмелердин баары майдачылык. Ошон үчүн мына СДПКда дагы байкабадыңыздар, 10 жылдан кийин кандай адамдар келип туруп кандай болуп кеткенинчи. Эски Өмүрбек Черкешевдин кече жакында бир баягы архивный эмесин карадым. 16-жылы 1-сентябрда кайрылган экен жалпы парламентке СДПКлар арасы бүгүнкү бийлеп эле бөлөк адамдар баягы Бакиевдин кадрлары келип алып кандай жолдор менен кирип кеткени СДПКда өзү билбей калган. Мына ошол себептен азыр өздөрүнө тазалануу болсун деп чыгып атышпайбы Абдрахман Сагынбек. Демек Текебаев бир кезде туура айткан экен деп ойлоп атасыз. Туура, туура, ал туура эле айткан. Эми сиз азыр парламентте эмессиз, сыртта турасыз, сырттан баардыгына байкоо салып анализ кылып атасыз да, туурабы? Азыр СДПКнын тагдыры кандай болот? Сизди мындай бир алдыда бир ошол процесстерге алдын ала мындай көз ачыкты кыла аласызбы? Мен билбейм, азыркы бүгүнкү күндөгү күн менен айта турган болсок же бүгүнкү убакыт менен айта турган болсок СДПКнын тагдыры өтө татаал, баягы мышык ыйлай тургандай болуп калды деп коет го. Анткени баардык жерде СДПК жалаң 6 жыл ошол уруучулук менен алып урушкан экен деп айтып жүрүшөт. Көрсө биз баарына ишенип жүрөбүз Атамбаевдин айтканына депчи. А негизинен мен билем 2010 жылдан кийин кимде Атамбаев өзү түзгөн мунун баарын теңчи. Ал жерде Атамбек менен СДПК партиясын мындай карасак көз караштырып анализдеп көрө турган болсок 3 бөлүктөн турат да өзүнүн партиянын мүчөлөрчү. Биринчиси бул өзүнө жакындатып алып көп оорчулук дейбизби, эмне дейбиз, ошондой иште менен иштей турган адамдар өзүнүн тегерегине топтогон. Сизди сотко беришпейби? Экинчиси тиги эми сотко бергенде ал далилдер айтпай атасыз да. Аттарын айткан жокмун да менчи. Аны элдин баары эле жакшы билет, эртең сотко бергенде деле кандай. Анын элдин баары айтат да турбайбы депчи. Анысындай экинчиси патриот жакшы адамдар бар. Анткени ата мекен менен биз Бакиевдин системасында чогуу иштеп, чогуу күрөшүп, күнү түн чогуу кордуктарды көрүп жүргөнбүз. Негизиненчи мына ошол балдардын баары тең, анан ошолорду экинчиси, анан үчүнчүсү тиги тегерегине жанагы кошоматчыларды топтоп алган. Ошонун ичинен сиздердин дагы коллегаңыздар, журналисттер дагы баягы эмне деп койсок, бүгүнкү күндө Атамбаевдин үстүнөн аябай жаман сөздөрдүн баарын айтып атышпайбы? Э массалык маалымат каражаттары аркылуу дагычы, анан ошондой адамдардын баарын топтоп алганда кааласа деле каалабаса деле билсе деле билбесе деле эптеп сүйлөп адамды жаманаттуу кылуу боюнча мындайды чоң Бакиевдин заманында да мындай болгон эмес. Мына Атамбаевдин заманында аябай күчөйдү. Анткени ошол кездерде телевидениянын баарын КТРди, ЛТРди, анан НТСди, анан башка дагы бир топ телевидениялардын баарын деген массалык маалымат каражаттарынын көбүн алып алды. Сайттарга өздөрүнүн кишилерин баарына отургузуп коюп каалагандай жаманаттоо жөн эле отурал эле. Ошол кезде мен дагы сиз архивтеп калсаңыз эске түшүп атат, бир архивти карап көрдүм эле да, мындан бир 2 ай мурунбу, анан бир кызык жагдайга көрдүм. Алмазбек Атамбаевге айткан экенсиз, эми жаныңда ишенимдүү деле кадрларды топтогон жоксуң, СДПКга кимдер кирип алгандыгын бир кезде байкайсың депчи. Анан тагдырдын тамашасы болсо керек, мүмкүн же азыр чыны менен эле мындай позициялары бурулдубу, көз караштары калыптандыбы, кайра азыркы жаңы бийликке ыктаган, ал жакты өтө колдогон, мурунку Атамбаевка акарат кылган учурлар көбүрөөк кездеше баштады. Демек күрөгүштү кылган экенсиз да андай?
Эми көрөштүк кылбай эле мен баягы өзүмдүн тажрыйбама мен укук коргогондо 30 жыл адам иштеген адам катарында адамдар менен иштеген адамдарда мисалы адамдар досторго канча чогулуп алып кандай кылмыштарды жасап бирок убак келгенде бирин-бири сатып кеткен учурлар көп мен билем да ошон үчүн кандай болбосун сен бир жаманчылык иш кыла турган болсоң баары бир кийинчерээк келип сатып кетет да анан бул биринчиси экинчи негиздеме меники баягы акаевдин убагында дагы бакиевдин убагында кошомат кылган адамдардын баары тегеренип алды да тегеретилди алар ошондой бакиевдерди кандай сатып кетсе анан кийин атамбаевди да сатып кетет деген ниет менен ошондо мен өзүмдүн негизги таамай айткан сөздөрүм бар туура Атамбаевгачы кийин көрөсүз булар дагы эртең сизди сатат азыр кээ бирлердин баары туура эмес маалыматтардын баарын берип атат сизге жетипчи анткени Атамбаев дагы ушак сөздөргө эч кандай далили жок ишенет экен дагы мына ошол аягы келип өзүнүн башына тиет деп мен айткам да мурунку бийлик тарабынан ушу ата мекендин дарегине өтө көп курч сын пикирлер айтылды анын эң эле бир коомчулукта резонанс жаратканы ата мекенчилердин мародер деген күбөсү бул чыны менен эле тиешеңиздер болду беле канчалык убакыт берилди анан иликтөө аягына чыкты ошол боюнча эле мындай жабыл аял жабыл бойдон калып калгандай таасир калтырат бул кыргызстандагы биринчи факт эмес мындайчы себеби дегенде мен билем муну бир эки үч генерал биригип кимдер алар эми генералдардын аттарын атабай эле коеюн алар өздөрү таарынып калат негизиненчи ошолор өздөрүнүн кызмат абалын креслосун сакташ үчүн Атамбаевко кошомат кылып текшерилбеген маалыматтарды берип анда ошол менен ата мекенди жаманатты кылабыз деп ошондой чыгышкан да анан эми анын баары тең мынакей Атамбаев президент болуп турду алардын баары тең чоң чоң кызматтарда турушту өздөрүнүн кызматкерлери бар мисалы укук коргоо органдарында прокуратура МВД ГКМБ финансы полиция мына ошолорго алты жети жыл мынакей алты жети оперативдик тергөө топторун мен деген профессионалдардын тигип ошолордун баары айтып чыкпады өздөрүнүн заключениянын баарын беришти жок буларда бул андай эмес жок булар Абдылда өзүнүн жөнөкөй эле баягы кызыкчылыгын тиги жогору жактагы адамдардын айтканын негизинде аткарып атат деп анын баарын керек болсо жанагы СИЗОдон деле балдар деле айтып чыгышпадыбы бир топ сотрудник кызматкер эми ошол иштин баары албетте коом жакшы билет ал окуянын баардыгын журналисттер баймабай чагылдырып атты эмне болду аягы бүттүбү иликтөө иликтеп бүтчкөндө сиздин үстүңүздөн да текшерүү болдубу меникине мен айткам миң күн текшергиле депчи анткени чындык дайыма акыры келип акырындык менен келет убакыт мененчи чындыкчы ал сразу убагында чындыкты эч качан эч ким баалай албайт мына ошол чындык акырындык менен мына азыр келип калды баардыгын тегинчи мына мен убагында депутат деп атышты биздичи мисалы депутат болуп эле мына эки жарым үч жыл болуп калбадыбы андан беричи туурабы үч жыл болоюн деп калды үч жылдан бери мынакей эч кандай биздин статус деле жок мен любой убакта айттым келип мынакей мен далилдеп берем менткин далилдер бизде да көп да эгер мен ошол кезде комендант бишкек шаарынын начальник УУДУсу болуп туруп ошол кезде мен тынчсызлык менен күрөш боюнча убактылуу өкмөт мага ишенип берген мен ала ошол ишеничтердин баарын аткардым деп айтам менчи бүгүнкү күндө ошол кезде өзүңүздөр билесиздер мародерчулук мына ошол жерде жалаң кыргыз элинде площадка келген адамдар мына ошолор кылган текебаев да айтпадыбы убагында эртең карасаң ошол мародерчулук өзүңдүн катарыңан чыгат деп азаттык радиосунанчы мына ошонун баары тең азыр келип отурбайбы эгер бакиевдердин мүлктөрүн тонокой турган адамдарды мародер деп кое турган болсок мына азыр бакиевдердин мүлктөрүнүн баары каякта мына ошону чыгарам деген канат исаевди келип алып барып камап коюшпады убагында мына канат исаевде дагы бир топ маалыматтар бар ошол бакиевдин мүлктөрүнүн баары тең Атамбаевдин жакындары өздөрүнө оформитетип алышкандар боюнча менин эсимде ошол кезде укук коргоо системасындагы кадрдык алмашуулардын бир тобуна сиз каршы чыккансыз эң эле бир мисалды мен азыр так келтире алам бул башкы прокурор катары Индира Жолдубаеванын талапкерлиги көрсөтүп атканда бул айымдын эч кандай тажрыйбасы жок болсо бул эң олуттуу оор системаны кантип алып барып
башкарат депчи. Демек азыркы учурда ошондой системада, анан азыр бийлик алмашкандан кийин ушул системада бир топ кадрлар алмашып атат. Көзүңүз көрүп, анан толуу көкүрөгүңүз мындай чындыгында азыркы алмашуулар реалдуу элеби? Жакшы иштеп кете алабы же система толук тазаланып оңдолуш керекпи? Эми мен ачыгын айтып койшум керек, ар бир нерсени касапчындагы эми койду сойса да касапчы сойсунчу дейт да. Ал эми укук коргоондо иштеп, бул жөнөкөй эле тиги ветврачты же болбосо медицинский врачты алып келип туруп койсом иштей берет деген убагында ошондой эме болгондо прокуратура деген эң бул бизде негизги орган болуп эсептелет да Кыргызстандагы башкы көзөмөлдүү орган. Башкы көзөмөлдөөчү орган болуп эсептелет. Ал эми Атамбаевдин убагында алар башкы көзөмөлдөөчү орган эмес, карательный органга өтүп келишти дагы. Анан өзүнө керектүү адамдардын баарын, мисалы мен Салянованы деле айткам ушунда. Салянова да туура эмес баратат деп. Анткени Салянова дагы бир күн дагы тергөөдө иштеген эмес. Тиги ким дагы Жолдубаева да бир күндө тергөөдө иштеген эмес. Бул өзү илгертен келаткан системаны бузуу болуп эле өзү билбегенден кийин жанындагы кызматкерлердин бери караганда айтып койсо, ошону келип парламенттен келип айткан, бул абсолютно туура эмес деп болчу. Туурабы? Ошон үчүн сен өзүңдүн асыңдагы кызматкериң сага туура маалымат берип атабы, берген жокпу? Ал үчүн өзү профессионал болуш керек. Мына ошондо барып туруп, анан бул башкы көзөмөлдөөчү орган оңолот деп мен эсептейм да. Ошон үчүн ошондо туура айткам мен. Акырында көрөсүздөр канча мыйзамсыздар иштер болду. Көп адамдардын баары тең саясий куугунтук менен камалып кетиши, бул аябай туура эмес. Азыр эми профессионалдар алмашыктыбы, келдиби алар? Эми акырындык менен тазалануу болуп атат деп эсептейм. Анткени мына акыркы баш мисалы башкы прокуратураны, ички иштер министрлигин карай турган болсок, анча-мынча алмашуулар болду. Анткени мурунку жетекчилер деп айтып коеюнчу, Бишкек шаарында жана башка областтарда дагы бир топ алмашуулар болду, башкы прокуратурада дагы, МВДде дагы. Бирок алар кандай эмелер алардын ордуна келген, мен негизинен аларды жакшы биле билбейт экен да. Кандай кадрлар, таза кадрлар, негизинен эң таза профессионалдуу кадрлар болуш керек өзүнүн кесиби боюнча. Мына ошондо барып биз оңолобуз. Анан элге иштеп бере турган, азыр элдин баары чурулдап жүрбөйбү? Сотто жүрөт, башка укук коргоо органдарында жүрөт, чындыкты, акыйкатты таба албай жүрүшөт да. Көпчүлүк анан кийин мына президентке жазат, президенттин аппаратына келет, президент аппараты азыр жөнөтүп коюшат. Анан тигилер болсо ылдый жака жөнөтөт. Алар дагандан ылдыйкы эмеге жетип, бул эми болуп келген көрүнүш да канча жылдан бери эле кайталанып атат. Кантип токтото алабыз? Анын жолдору, механизмдери бар. Макул, анда өзүңүз билесиз, бийликтин алмашышы менен эң жогорку эшелондогу бир топ мамлекеттик кызматкерлердин иши азыр каралып, бир тобу мына убактылуу кармоочу жайда. Ушул иштер аягына чыгарына сиз мындай ишеним, үмүт артып турасызбы? Анткени көп иштер мындай аягына чыкпай калып, анан абактан бошоп кетип, же чет өлкөгө качып кетип, элдин деле ишеними түгөнүп бараткандай да, эми ошону азыркы президент кайтарып келе алабы? Президенттин баардык нерсе колунда турат. Президент ал үчүн баарын тең ошол кайрып элдин ишенимин жеткиребиз десе, азыркы ошол негизинен укук коргоо органдары жөнүндө сөз болуп атат да, туурабы? Ошолордун жетекчилери жөнүндө, ошондой эле кызматкерлер жөнүндө ортоңку. Мына ошолорду иштей турган адамдар да ошолорчу. Президент айтып койгону менен кандай профессионал деңгээлде аткарылат, ал бөлөк маселе. Президент ушу каалайт. Бирок саясий эрк дагы өтө маанилүү нерсе экен. Саясий эрк боло турган болсо, мынакей бүгүнкү коррупция менен күрөшүүдө негизинен профессионалдарды алып келиш керек. Өтө тажрыйбалуу, юридикалык билими күчтүү, анан эмгекчил адамдарды алып келсе, мына ошолор мен актайт го деп ойлойм да. Демек бул иш аягына чыгарына ишенесиз, э? Мен ишенем да. Уланталы программабызда Экстер менен эксклюзив уктуруусунун мейманы жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын мурунку жетекчиси, ошондой эле финансылык чагылдоо кызматынын мурунку төрагасы болуп келген Туратбек Мадылбеков. Туратбек мырза, сырттан караганда дайыма байкоо салып атасыз деп атам. Азыр
өкмөттүн маселеси негизи жазда анан Кыргызстандын мисалында алганда күзүндө бир саясий мындай орун алмаштыруулар болуп же саясий активдүүлүк ушул убакта мындай күчөйт да. Анан муну деле өзүңүз социалдык түйүндөр, маалымат каражаттары аркылуу угуп көрүп атсаңыз керек, бүгүн өкмөт кандай иштеп атат? Эми бүгүнкү өкмөт жөнүндө биз парламентте өкмөттү көбүрөөк сындачу элеңиздер да. Туура, убагында биз жогорку кеңештин негизги функциялары болгон, анткени өкмөттүн составын түзгөн парламент, ошого шайлап премьер-министр, ошон менен кошо команданы дагы макулдугун берген бул негизинен жогорку кеңеш, парламент, депутаттар, ошон үчүн депутаттардын толук кандуу акысы бар, сурап, кайсы тарбак боюнча, кайсы кадр аксап атканы боюнча биз убагында айтчубуз, негизинен кээ бир убактарда кээ бир кадрлар турмес керек атканда ошол жөнүндө да биз ошондо дагы айтчубуз. Ал эми могу Абылгазиевдин мен өзүм жакшы билем, анткени 5-чи чакырышта соцфонд төрагасы болуп турганда мен ошол соцфонддун төрагасы профессионал кадр катарында билчимин. Экөөбүз дагы пикирлешип калчубуз ар кандай маселелер боюнча, пенсионный маселелер боюнча. Анан кийин эми премьер министрге барыш үчүн Абылгазиевке негизинен жакшы профессионал кадрларды кошуп бериш керек. Мен ойлойм, бул жерде бул жагынан негизинен аксап атат. Анткени бул кадрлардын баары тең көпчүлүгү деп айтып коеюн, кээ бирлер мындай жаңылар бар, көпчүлүгү баягы Атамбаевдин убагында Атамбаевге кызмат кылган адамдар гана. Ал ошол бирок эгер Атамбаевге кызмат кылса деле, бирок ал профессионал болсо анда кетире бериш керекпи? Анда бул кандай критерийлер менен коюлуш керек? Атамбаевдин биз Атамбаевдин эми условун айтып атабыз да, баягы элге түшүнүктүү болуш үчүнчү. Атамбаевдин жакшы көргөн адамы жакшы профессионал болсо аны калтырып кыргыз элине кызмат кылдырышыбыз керек. Эч качан сен тең кадрсың, мунун кадрсың деп эч качан андайга барбашыбыз керек. Мисалычы, бул эң жаман нерсе ошолчу биздечи бүгүнкү күндө. Ошон үчүн профессионалдарды караш керек деп атканым айтып атам да. Анткени өкмөт түзгөндө шашылыш түрдө түзүп калышып, ошойдон жанагы мурунку состав боюнча эле калып калган да. Мына ошол маселе бүгүнкү күндө аксап, өкмөттүн бүгүнкү күндөгү жүрүшү, ишинин ишмердүүлүгү аябай солкундап атат деп айтып койсом болот. Мисалы, мен бир эле маселени айтып коеюнчу. Мына 2018 жылы кыргыз жалпы кыргыз эли күтүп аткан баягы инвентаризация земель деп коет. 92 жылдары ошол жанагы жердин категорияларын бөлүштүрүүдө туура эмес бөлүшүп калган учурлар бар. Мына ошолордун баары тең мына 18 жылы бүтүрүш керек эле. Анан бүгүнкү күндө ошол өкмөттүн астындагы кызматкерлери жөнөкөй кызматкерлеринин чабалдыгынанбы, же коркоктугунанбы, же билимсиздигиненби, мен ошону түшүнбөйм. Мынакей бир жарымбы эки жылдан бери ошол бүгүнкү чейин 18 жылы бүтүш керек эле, мынакей бүгүнкү чейин инвентаризация земель болуп керек. Анын баары тең айыл өкмөттөрү күтүп атат, эл күтүп атат. Анткени көп жерлердин барса да чабындыга кирип кеткен жери бар, союз убагында кайракы болгон жерлер бар. Мисалычы, канча үй бүлөнүн тагдыры ошолордун баары тең бүгүнкү күндө такталып, анан ошону категорияга бөлүштүрүп бериш керек эле. Мына бул жагынан өкмөт аябай аксап атат. Демек өкмөттүн курамы алмашыш керек. Бир эле мисалды келтирдим сиздергечи, анан башка жактарын дагы айта турган болсок толтурам мисалы. Парламенттин азыр күчү кандай болуш керек? Кандай ойлойсуң? Мисалы биз Кыргызстан өзү парламенттик республика деп атабыз да, парламент мыйзам чыгаруу бийлиги ушул президент менен президент кандай айтса хоп деп аткара турган орган болушу зарылбы же маселени тең ата сүйлөшө билген орган болушу керекпи? Анан бул жагдай көбүрөөк спикерге көз каранды болуп эсептелеби? Мен сизге сурооңузга жооп берейин деп атам, мен бир нерсеге токтолуп кетейин. Парламенттик биз мамлекетпиз, өзүбүз эсептейбиз. Менин билишимче биз 2011 жылда бир эле жыл парламенттик мамлекеттик болдук деп мен айта алам да, жаңы баштаганбыз кадамдарыбызды. Себеби дегенде ошол кезде Роза Исаковна Отунбаева президент болуп туруп, ал жогорку кеңештин ишине бир да жолу киришкенин көргөн жокмун. Мисалычы,
Биз өчөлүп киришкен жок да. Ал дагы өзү айтып атты. Жогорку кеңеш өзүнүн ишин кылат. Биз өзү ишинген кээ бир үчүндө чогуу иштерди кылалы деген негизинен Розо Эсакандын баштаган демилгеси туура болчу. Болбосо мен президентмин деп бир жылдын ичинде эле баягы жогорку кеңештин эмесине киришкен менен байкаган жокмун да. Көбүнчө биз керек болсо ошол кезде президенттин кылып аткан жумуштарындагы баягы сын көз караш менен айтып коюп аткан учурлар болду. Билесиздер, сот системасы боюнча жана башкалар боюнча дагы биз айтып аттык. Бизге андай мисалы куугунтук жасаган жери жок да. Кийинчерээк бийликке кол бала болуп калды деп да жүрүштү. Анан кийинчерээк менен мынакей Атамбаев президент келгелер менен ошондон башталды да. Баленин баары ошондон башталып баягы өзүнө кошоматчы депутаттар ар кайсы фракциядан өзүнө чакырып суроо алып мени колдо дегендей эмелерди жүргүзүп анткени бирден чакырыппы? Депутаттар бирден чакырып ошонун аягы фракциянын ичинен бузулуулар пайда болбодубу? Туурабы? Анын баары тең кыргыз эли жакшы билет. Мына ошо менен ал өзүнүн ошондой көз каранды депутаттардын көбүн топтоп алды дагы анан мына бүгүнкүдөгү парламенттик мамлекет болбой калганыбыздын себеби мына ошондой да. Парламенттин ишинин жүрүшү начарлашы, солгундашы баарын тең ошол мен Атамбаевко байланыштырып калам да. Парламенттин төрагасы болуш спикерлик орун кандай орун болуш керек? Эми жогорку кеңеш негизинен коллегиальный орган, негизги функциялары бар жогорку кеңештин. Эң биринчиси мыйзамды кабыл алуу, мыйзам чыгаруу, анан кийин ошол мыйзамдын аткарышын көзөмөлдөө. Андан башка дагы баягы элдик депутат болгондон кийин элдин көйгөйлүү маселелерин көтөрүп чыгып өкмөттүн астына же болбосо укук коргоо органдарынын астына коюу болуп эсептелет да. Мына ошол себепте ала турган болсок азыркы мисалы профессионал ан чейин профессионал депутаттар болуш керек. Ал эми спикер бул ошол 120 депутаттын астында жүрүп өзү парламенттик саясатты жүргүзүү болуш керек негизиненчи. Тиги башка эмелерге көз каранды болбош керек, мисалычы президентке көз каранды болбош керек. Өз алдынча саясатты, парламенттик саясатты жүргүзсө бул жакшы натыйжага алып келмек деп ойлойм да. Азыр бул суроону дагы мындай жөн салды бергеним жок Туратбек мырза, анткени айрым маалымат каражаттарында спикердин күздө алмашышы мүмкүн деген дагы пикирлер жарыялана калып атат. Сиз деле таанышып атсаңыз керек. Эми эмне себептен айтып атканын мен билбейм. Эми Дастан Жумабековду спикерди мен жакшы адам катарында билем. Менчи жакшы келечектүү жаш жигит депчи. Анткени 5-чи чакырышта да биз чогуу отуруп иштеп калдык. Көп маселелерди инициативасылуу депутат болчу. Ата журттан келген. Анан кийин 5-чи чакырышта дагы, анан 6-чы чакырышта да бул спикерликтин эмесин алып кире турганда эле тажрыйба топтоп алды деп мен эсептейм. Анан эмне себептен кайсы эмеде Дастан Жумабековду алмаштырабыз деген коомчулукчу дайыма салыштыра берет экен да. Мисалы сиз биз өзүңүз угуп атасыз э, азыркы 6-чы чакырылышты 5-чи чакырылышка салыштырат, 5-чи чакырылышты 4-чүгө же легендарлуу парламент андай болчу дейт. Анан негизи азыр көпчүлүк спикер болгондордун дагы саясий салмагы абдан күчтүү болгондугунан улам мүмкүн салыштыруу болуп жатса керек. Эгер убагында Текебаев болгондо 5-чи чакырышта бөлөкчө кетмек, анткени Атамбаев үстөмдүк кыла алмаган эмес парламенткечи. Парламентке үстөмдүк кылбаш үчүн биринчи спикер дагы ошол тарапта иштеш керек. Эң негизгисичи, анткени ал ошол жогорку кеңештин депутаттарынын төрагасы, ошол саясатты парламенттеги депутаттар парламенттеги саясат жүрүп турган эң биринчи адам болуп эсептелет. Лидер фракциялар менен чогуу, анан башка дагы депутаттар менен чогуу бир саясат жүргүзсө топ жакшы иштер болмок. Туратбек мырза, Атамбекен баягы парламентке келгенде эң биринчи приоритеттүү маселелеринин бири катары уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү деп алып чыкты эле да. Бул бир жагынан шайлоодо электоратыңыздарды топтоого дагы жакшы мүмкүнчүлүк ачып берди эле. Анан башында көтөрүлүп жүрдү, бирок бул бара бара мындай унут да калгандай же кийинки маселелерге айлана баштады да. Бүгүн бул жумуш ойдогудай жасалып атабы? Сиздин канет алып мындай көңүлүңүз толобу?
Эми уйшылган кылмышты топ, мына мен ошол учурда ички иштер министрлигинде иштеп, эң биринчи баягы уйшылган кылмышты топко каршы күрөшүүдө мен биринчи жетекчи болгом да. Бул 92 жылдары. Мына ошо 91-92 жылдары Кыргызстанда уйшулган топтор аябай көп болуп күчөп, элдерди, бизнесмендерди баарын тоноп, алардын баарын чөтчөккө коюп, ошондой учурлар болгон. Азыр азыркы бүгүнкү күндө де уйшулган топту бизде айтып жүрбөй бир 2-3 тобу бар депчи. Бирок алардын баары тең бүгүнкү күндө мен өзүмдүн анализим боюнча, ошондой эле мен өзүмдүн окуучуларым, оперативдик кызматкерлер менен отуруп сүйлөшүүлөрдө көбүнчө ошол уюшулган топтун жетекчилери деп коелучу. Аларды ошол баягы бизнес тарабына өтүп кетти деп айтып койсок болот азырчы. Анткени топтолгон акчаларды алар дагы азыр жүгүрткөндү рынокун шартында ошондо үйрөнүп алышты да азырчы. Муну ошо менен азыр иштеп баягыдай активдүү эмеспи азыр? Мурунку караганда андай активдүү эмес азырчы. Эмнеге байланыштуу? Мунун баары тең жанагы мен айтпадымбы, алардын саясатынын өзгөрүшү. Жанагы эле элдин баарын өзгөртүп болгон ошол акчаны бир сомду эки сом кылуу өзүндө булар дагы үйрөнүп алышты деп айтам да. Мына ошол негизинде уюшулган топтун бүгүнкү күндөгү активдүүлүгү салкындады деп айтсам болот. Жана КСДП жөнүндө сураганымда бир жагдай эсимден чыгып кетти. Азыр Атамбаевди ушул партиядан, КСДПнын лидерлигинен же таптакыр эле партиядан чыгаруу аракети абдан мындай активдүү жүрүп жатат. Мурунку депутат Сагынбек Абдрахманов тарабынанчы. Анан бул колдоо таап чыны менен эле реалдуу ишке ашарына үмүттөнөсүзбү же жөн эле бул популисттик кадам болуп атабы? Эми биз Сагынбек Абдрахманов менен чогуу биз бир топ чогуу жүрүп, чогуу саясаттарды чогуу биз жүрүп, биз менен акылдашып дегендейчи ошондой иштердин баарын жүрүп, анан акыркы кездерде ошол Сагынбек Абдрахмановду жөн эле партиядан чыгарып коюш бул өтө катачылык деп мен ойлойм. Анан эми Сагынбекти эле айтып атпайбы азырчы, аралар ар кандай адамдардын баары кирип кеткен, ошолорду биз тазаланып алыш керек депчи. Анан Атамбаев деп айтып атпайбы? Бирок Атамбаев муну СДПК партиясын түптөгөн алыш мен ойлойм кыйыныраак го депчи. Анткени кандай ишти ашат, эми ал партиянын мүчөлөрүнө байланыштуу болот деп эсептейм. Анткени мына азыр Сагынбек Абдрахмановдун баягы уюштуруучулугу менен ар бир сонунчу жерлеринде мисалы партконференцияларга өтүп ошондой чечимдердин баарын кабыл алып атат. Эгер ошондойлор бүтүргөндөргө ошондой чечимдер кабыл алып турган болсо, аягында съезди чакыруу боюнча, эми уставты мен алардын уставын билбейм, кандай съезди ким чакыра алат, мына ошого байланыштуу болот го дейм да. Эгер действительно партиянын мүчөлөрү менен съезддерди чакыра турган мүмкүнчүлүк болсо, анда Атамбаевди четтетип коюшу толук мүмкүн. Атамбаевдин кайрадан парламентке келүү мүмкүнчүлүгү же шансы канчалык деген ойдосуз? Мен азыркы кездерде байкашыма караганда Атамбаев саясатка келиши татаалго деп атам. Саясат менен үйдө отуруп алып иштей берсең деле болот. Бирок саясаттар кандай бар да, мисалы башка партиянын жетекчилери менен ар кандай маселелерди талкуулап мисалы чыгыш керек да. Үйдөн отуруп эле сүйлөп койгон бул саясатчы эмес. А саясатта негизги мына кыргыз элиндеги ар кандай маселелер боюнча жана коомдук уюмдар менен саясаттын жетекчилери менен отуруп чогуу иштеш керек. Ошол тараптачы, мына ошол тарапта иштей албайт го деп атам да. Анткени убагында өзү тегерегинин баарын такыр кылып салганда мен дайыма салыштырам да, жанагы айылда эгерки биздин бир малды байлап коесуң го, бир жер мамыга байлап койгондо байлап койгондо тегерегин такыр кылып салат да. Атамбаев президент болуп турганда өзүнүн соратниктеринин баарына жугунду куюп, өзүнүн кызыкчылыгы үчүн бийлигин күчтөчү үчүн элге ишендирүү эртинде жугундуларды куюп келген да. Мына ошонун негизинде ал уже 6 жыл кармалып отурду.
Ана не мазыр, кайда кантып келет, барды жүгүндү куйуп коюп. Туратбек мырза, сиздин жакшы тааныштарыңыздын, мүмкүн оппоненттериңиздин арасында айтылып аткан дагы бир жагдай жөнүндө сурагым келип атат, соңку суроо болсун. Азыр Туратбек мырза кайрадан берип дагы саясатка активдүү аралашуу аракетин көрүп, президентке ыктаган билдирүүлөрдү жасай баштады дейт да. Демек бул сиздин мүнөзүңүздө же сиздин позицияңызга туура келеби эми? Да ачыгын эле Эми мен өзүм мүнөзүмдү журналисттердин баары көпчүлүгү жакшы билет. Мен болсо дайыма болгон нерсемди так туура айтып келгем. Ал бул менин жаш кезимден берки калыптан калган мүнөз деп айтып койсом болот. Туурасын туура деп айтыш керек. Жана мен дайыма эле сындай берип, же болбосо жакшы иштеп аткан адамдарды дагы жөнөкөй жаман десең ал бул туура эмес болуп калат да, туурабы? Ошон үчүн мен эми саясатта азыр акыркы кездерде мына бир 2-3 жылга жакын эзе алып калдым. Эми каникул алып өзүмөчү башка эме менен иштейин депчи. Ана эми азыртан мынабу күздөн баштап октябрлардан баштап мен дагы саясатка шаарда болуп көп маселелер боюнча иштейбиз да бул тарапта. Анан эми Жээнбековдун өткөндө мен болгону бир жолу бир интервью бергем Жээнбековдор жөнүндө сурагандачы туура. Анткени мен Сооронбай Шарипович менен иштешкен жерим жок, ал киши менен мен саламдашып эле кандай жакшы деп эле ошондой саламдашып жүрчүбүз. Эми Асылбек Шарипович менен биз чогуу иштештик. Андан кийин мурунку агасы Жусупбек Шарипович менен да азыр посол болуп жүрбөйбү Украинада. Аны менен да мен Октябрьскийден милициянын башчысы болгондо чогуу иштегенбиз. Ошол себептен мен бул үй бүлөнү мындай жакындан билген үчүн, анан булардын багыттарын туура багытта баратышкан үчүн мен өзүмдүн оюмду айттым бул жердечи. Мен дайыма ошол эгерде азыр мисалы эл өкүлү болуп отурган Асылбек Шарипович өзүнчө бир партия түптөбөй турган болсо андан чакыруу түшсө барасызбы же? Анткени баары парламентте партия аркылуу келесиз да шайлоого. Туура, эми ал жерде мүчө болуп деле барса болот, же болбосо мүчө болбой биз менен чогуу иштешели десе барасызбы жокпу? Мен ойлойм карап көрүп анан салмакташыбыз керек да баардык нерселердичи. Чоң рахмат, анда студиябызга келип куруп берген маегиңиз үчүн ыраазычылык билдирейин. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Рахмат. Бүгүнкү биздин студиянын мейманы жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Туратбек Мадылбеков болду. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аман болуңуздар. Бул Экстер менен эксклюзив программасы болду. Убакыт улуу мугалим.